Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'an. Урматтуу окуучулар, биз улуу имам, мазхаб башчыбыз, сахабаларды көргөн, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам мактаган, доордо жашаган Абу Ханифа рахматуллахи алейхинин Al-Fiqhul Akbar аттуу китебинен сабакты улантуудабыз. Өткөн темабызда кабыр азабы, кабырдагы сурак жана аттары улуу, сыпаттары аруу болгон Кудай Тааланын сыпаттарын башка тилдерге которууга болобу болбойбу деген жерге келип токтодук эле. Кудайым буйруса, мына ошол токтогон жерден кийинки сүйлөмдөн бүгүн сабагыбызды баштайбыз. Кудай Таалам бардыгыбызга бекем иман, ыклас, ынсап, топук берсин, туура түшүнүк берсин жана башкаларга дагы жеткирүүчүлөрдөн кылсын. Амин я раббал аламин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. وليس قرب الله تعالى ولا بعده من طريق طول المسافة وقصرها ولكن على معنى الكرامة والهوان والمطيع قريب منه بلا كيف والعاصي بعيد منه بلا كيف والقرب والبعد والإقبال يقع على المناجي وكذلك جواره في الجنة والوقوف بين يديه بلا كيف. Адаттагындай биринчи сөзмө-сөз которуп алып, андан кийин бул сүйлөмдү чечмелөөгө киришели. Абу Ханифа рахматулла алейхи айтты: Аллага жакын жана алыс болуу аралыктын алыс болуу жана жакын болуу маанисинде эмес, бирок урматтоо жана кордоо маанисинде. Кудайдын өкүмүн аткарган адам Кудай Таалага эмне болот? Жакын болот. Болгону ага ошол жакын кандай жакын деп айтуу мүмкүн эмес. Кудай Тааланын өкүмүнө баш ийбеген, тоң моюндук кылган адам Кудай Тааладан алыс болот, бирок буга дагы кандайча деген суроо коюлбайт. Жакын болуу, алыс болуу жана Кудай Таалага кайрылуу, жүздөнүү бул пендеге гана тиешелүү нерселерден. Ошондой эле бейиште Аллах Тааланын кошунасы болуу жана кыяматта эсеп кысап берүү үчүн Аллахтын астында туруу бул кандайлыксыз. Мындай нерселерге кандай деген суроо коюлбайт. Кандай деп айтууга болбойт. Урматтуу окуучулар, Абу Ханифа рахматулла алейхи бир татаал сүйлөм баяндады. Бул татаал сүйлөм нускаларда эки башка келген. Кээ бир нускаларда «Валакин аля ма'нал карамати вал хаван» деп бул сүйлөмдө жакын болду жана алыс болду дегенди тавил кылынган. Башкача айтканда, башка ошол жакын болуу, алыс болуу маанилеринин биринде не кылган, колдонулган. Андыктан Аллах Таала жакын болду дегендин мааниси кадыр барктуу кылды деген сөз, ал эми Аллах алыс болду дегендин мааниси кордоду деген мааниде келет. Бирок кээ бир нускаларды алып карай турган болсок, «Вала аля ма'нал карамати вал хаван» дейт. «Вала аля ма'нал» ла нафия менен келет. Бул сүйлөмдө жакын болду жана алыс болдуну тавил кылынган эмес. Андыктан эгерде бул нускаларды алып карай турган болсок, сүйлөмдүн мааниси кадыр барктуу кылды жана кордоду болбой калат сүйлөм мааниси. Биз эмне дейбиз? Тавил кылбайбыз. Пенде, күнөөкөр пенде Кудай Тааладан алыс болду. Ошол жерге чекит коебуз. Ал кандай алыс деген суроо не? Биз анын маанисин билбейбиз, ага кандай деген сурооду дагы бербейбиз. Же болсо Кудай Тааланын өкүмүн аткарган адам Кудай Таалага жакын. Биз анын маанисин түшүнбөйбүз. Ал жакындыктын максат эмне экендигин биз билбейбиз. Тек гана Кудай Таала өзү билет. Биз ага кандай деген сурооду дагы бербейбиз деген мааниде которобуз. Кыскасы, нускаларда канча түрдө келген экен? Эки түрдө келген. Эми урматтуу окуучулар, көптөгөн аяттарда жана хадистерде Аллах Таалага жакын же алыс болду деп келет. Мисалга алардын кээ бирин айта кете турган болсок, Аллах субханаху ва таала А'ароф сүрөсүнүн 56 аятында мынтип айткан: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Инна рахматаллахи карибун минал мухсинин. Албетте Аллахтын рахматы, Аллахтын мээрими, Аллахтын жакшылыгы жакшы иш кылуучуларга жакын деген. Башка аятта Аллах субханаху ва таала мынтип айтат: Инна рабби кариб. Албетте менин эгем жакын дейт.
Sүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын хадистеринде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадиси кудсиде мынтип айткан: "Ва ин тақарраба илайя бишибрин тақаррабту илайхи зираан, ва ин тақарраба илайя зираан тақаррабту илайхи баан, ва ин атани ямши атайтуху харвалатан." Аллах Таала айтты: "Эгерде кулум мага бир карыш жакындаса, мен ага бир чыканак жакындаймын. Эгер кулум мага бир чыканак жакындаса, мен ага бир кулаш жакындаймын" деген сөздү айткан. Эгерде кулум мага жол басып келсе, мен ага чуркап келемин деген хадис айткан. Бул хадис Бухари менен Муслимде келет. Ошондой эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям башка хадисинде айтат: "Ман адрака валидейхи ау ахадахума фадахалан нара фаабадаху Аллах." Кимде кимдин ата энесинин экөө же алардын бири анын карамагында болуп, башкача айтканда, аларга көз каранды болуп, алардын кызматына муктаж болуп, аларды сыйлабагандыктан тозокко кирсе, Аллах аны алыс кылсын деп Имам Ахмадтын риваятында келет. Башка хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям эмне дейт? "Акрабу ма якунул абду мин раббихи ва хуа сажидун." Кулдун эгесине эң жакын болгон кези бул сажда кылган абалы дейт. Бул хадис Муслимде келет. Демек, урматтуу окуучулар, бул аят жана хадистердин маанисин эки түрдө которулат. Жокорудагы сүйлөмгө жараша алып карасак, эки сүйлөмгө нускаларга эки түрдө колдонулат. Биринчиси, жакын жана алыс болду деген сөздөрдүн маанисин чечмелеп, жокоруда айтылгандай которобуз. Эмне дейт? Жакын болду дегендин мааниси бул Аллахтын жанында кадырлуу болду, Аллах аны сыйлады, урматтуу болду деген маанилерде келет. Эгерде алыс болду дей турган болсок, тескерисинче Аллахтын жанында кадыры жок, урматы жок, сыйы жок, мындайча айтканда кордолгон болду деген маанини туюнтат. Ал эми эгерде экинчи нусканы алып карай турган болсок, анда жакын жана алыс болду деп которобуз. Жакын болду дейбиз, алыс болду дейбиз. Болгону анын маанисин биз билбейбиз. Ага кандай деген сөздөрдү эмне кылбайбыз? Айтпайбыз. Жана аны башка бир предметтердин, башка заттардын бири-бирине жакын жана алыс болуусуларына окшотпойбуз. Себеби жакын, алыс болуу кулда жаңыдан пайда боло турган бир сыпат болот. Мисалы, жакын болуу сыпаты кулда жаратканга жалпарып кайрылганда пайда болот. Жогоруда айтканыбыздай, Аллах Таалада эч качан жаңыдан сыпат пайда болбойт. Муну мурунку сабактарда айтып өткөнбүз. Ошондой эле бейиште Аллах Таалага кошуна болуу дегендин дагы маанисинде дейбиз, кадыр баркытуу болуу маанисинде келет. Аралыгы жакын болот деген мааниде эмес. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн ыхи хадисинде айтат: "Ва иззати ла южавируни фика бахил." Өзүмдүн улуу урматтуулугума ант, сенде, тактап айтканда, бейиште сараң мага кошуна болбойт. Бул хадистен келет, кайсыл адамдар берешен боло турган болсо, Аллахка ыйман келтирип берешендик кылган болсо, ал Кудай Тааланын кыямат күндө кошунасы болот. Бирок биз аны кандай кошуна болот? Мына дүйнөдөгү кошуна сыяктуу салыштырбай, мындай пенделерге, мындай предметтерге салыштырбай, окшотпой эмне кылабыз? Кудай Таалага кошуна болот дейбиз, бирок анын маанисин биз билбейбиз. Жана ага кандай деген сурооду дагы не кылбайбыз? Айтпайбыз. Ошондой эле кыямат күнүндө Аллах Тааланын жанында сурак берүү үчүн турууда дагы кандай деп айтпайбыз. Жана андагы турууда не дагы болбойт? Аралык дагы болбойт. Бул жерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын хадиси келет. Ар бир адамдан Аллах Таала котормочусуз эсеп кысап алат дейт. Аллахтын жанында туруп эсеп кысап беребиз. Мына ошол күндө туруп эсеп кысап берген кездеги нерсени биз эмне дебешибиз керек? Бул дүйнөдөгүдөй эки адам бири-биринен эсеп кысап алган, эки адам бири-бири менен диалог кылып жаткан нерселерге салыштырбашыбыз керек, окшотбашыбыз керек. Кудай Таала өзү кандай каалаган болсо, мына ошондой таризде эсеп кысап болот. Аны кандай болот, ал кайсыл түрдө болот, кандай таризде болот, канчалык аралык болот деген суроолор коюлбайт. Жана анын маанисин дагы биз эмне кылбайбыз? Билбейбиз. Анын маанисини Кудай Таалага тапшырып коебуз. Вал Курану исмул муназзали ала Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллама ва хува фил масахифи мактубун
وآيات القرآن كلها في معنى الكلام مستوية في الفضيلة والعظمة إلا أن لبعضها فضيلة الذكر وفضيلة المذكور مثل آية الكرسي لأن المذكور فيها جلال الله وعظمته وصفته فاجتمعت فيها فضيلتان فضيلة الذكر وفضيلة المذكور ولبعضها فضيلة الذكر فحسب مثل قصة الكفار وليس للمذكور فيها فضيلة وهم الكفار وكذلك الأسماء والصفات كلها مستوية في العظمة والفضيلة لا تفاوت بينهما. Abu Hanife rahmatullahi aleyhi aytdı. Kur'an Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'ga düşürülgen kitaptın atı. Al baraklarda yazılgan. Kur'an'ın ayatlarının bardığı Allah'ın sözü ekendigi jaktan alıp qaray turgan bolsok faziletlүүлүктө жана улуулукта бирдей. Болгону анын кээ биринде Кур'ан экендигинин жана анда эскерилген нерсенин фазилети бар. Мисалы Аятал Курси. Себеби анда Аллах Тааланын улуулугу жана сыпаты эскерилген. Демек анда эки фазилет чогулган. Биринчиси Кур'ан экендиги, экинчиси эскерилген нерсе. Ал эми кээ биринде Kur'an ekendигин фазилети гана бар. Мисалы капырлардын окуясы. Анда эскерилген нерседе фазилети не жок. Алар капырлар. Ошондой эле Аллах Тааланын аттары жана сыпаттары улуулукта жана фазилетте бирдей. Алардын ортосунда айырма жок. Abu Hanife rahmatullahi aleyhi bul sözünün эки нерсени түшүнүүгө болот. Биринчиси бул сөзүндө Kur'an Allah'ın elçisi Muhammed'a sallallahu aleyhi ve sellem'e düşürülgen dep şialardın Garobiya degen ağımına cevap aytkan. Ankeni alardın oyu boyunca Allah Teala Cebrail'di Ali'ge jönötken. Al adaşıp Muhammed'a bargan deydi. Ankeni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem menen Ali okşoş bolgon deydi. Bul ağımның köz karaşı boyunca Ali radıyallahu anhu Allah'ın elçisi. Bulağım Cebrail aleyhisselam menen Allah'ın elçisine kargış aytışat. Jana özlörünü elçigenderdi. Cebrail'ge kargış aytuğa buyuruşat. İmam Abdülkahir al-Baghdadi rahmatullahi aleyhi mintip aytkan sözü var. Bulağımның kayrı dindigi Paygambarga Allah Taala'dan kim sağa ayan alıp kelet dep suraşkanda Paygambar sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail alıp kelet dep cevap bergende biz Cebrail'di jakşı körbeybiz. Sebebi al azapta alıp kelet dep aytkan jööttörдүн kayrı dindiginden da jaman degen. İmam Abdülkahir al-Baghdadi janagı şiaların janakı ağımını başka dinin öküldörünün kapırlığından dagın jaman degen. Bul ağımdın sözü Kur'anda açık aykın kelgen nersege karşı jana anı жалганга çıgarуу bolot. Ankeni uluu Allah Taala ıyık Kur'an-ı Kerim'de mintip aytkan. Qul man kana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan lima bayna yadayhi ve huda ve bushra lil mu'minin. Man kana aduwan lillahi ve malaikatihi ve rusulihi ve Jibril ve Mikala fa innallaha aduwwun lil kafirin. Sen alarga aytqın, o Muhammed sen alarga aytqın, Cebrail'ge kim düşman bolsa al Allah'ın düşmanı. Ankeni Allah'ın ruhsatı menen al Kur'an'da tuğra jol, kuvanıştуу kabar katarı imandıularga alardın aldındağı Torot İncil'di tasdiktoo üçün senin jürögüңө düşürgen. Kim Allah'a, anın periştelerine, peygamberlerine, Cebrail'ge düşman bolsa hakikatta Allah kapırlardın düşmanı dep Allah Teala Bakara suresinin 97-98 ayatında aytkan. Başka ayatta Şuara suresinde Allah Teala mintip aytat. Nazala bihi ruhul amin. Kur'an'da işenimli ruh alıp düştü. Taktava aytkanda Cebrail alıp düştü deydi. Başka ayatta Kuvvirat suresinde Allah Teala aytat. İnnehu laqavlu rasulin kerim zi kuvvetin inda zil arşi makin muta'in themme amin. Çınında Kur'an ulu elçinin taktava aytkanda Cebrail'in aytkanları al arştın eğisinin aldığında küç kuvatlı jana martabalı al baş iilgen taktava aytkanda perişteler ağa baş iilgen işenimdүү bir perişte deydi. Kuvvirat suresinin 19-21 ayatlarında. Oşonduktan uşuncalık janagı Garobiya ağımının işenimi janagı aytılgan ayatlardan bardığına emne kelip kalat? Karşı kelip kalat.
Экинчи маселе жокоруда айтылган. Куранда келген аяттардын бардыгы артыкчылыгы жана улуулукта бирдей экени жөнүндө айткан. Болгону кээ бир аяттарда эки артыкчылык бар. Биринчиси бул Аллахтын каламы болгон Куран экендиги, экинчиси ошол аятта эскерилген нерсе. Мисал катарында Аят ал-Курсини келтирди. Себеби Аят ал-Курсини алып окуй турган болсок, башынан аягына чейин бардык кемчиликтерден аруу болгон Аллах Тааланын сыпаттарын ал жерде эмне кылган, баяндаган. Ал эми кээ бир аяттарда болсо Куран экендигин гана фазилети бар. Анда эскерилген нерседе, ал аятта айтылган нерседе эч бир фазилети жок. Мисалга Фир'аун, Абу Лахаб, Таббат яда Аби Лахаб десеңиз, Куран экендигинин сообу өтө улуу. Бирок ошол жерде Абу Лахаб деп айткан сөздө эч бир неси жок, фазилети жок. Ошондой эле Аллах Тааланын ыйык аттарынын сыпаттарын дагы фазилеттери эмне экен бардыгы бирдей деп эсептейбиз. Ва валида Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллама мата алал куфри ва Абу Талибин амму Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллама мата кафиран. Абу Ханифа рахматуллахи алейхи Фикхул Акбарда өзүнүн сөзүн улантып айтты. Алланын элчисинин ата-энеси капырлыкта өлүшкөн. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын байкеси Абу Талиб капыр абалда өлгөн. Урматтуу окуучулар, Абу Ханифа рахматуллахи алейхи бул сөзүндө эки маселени баяндаган. Биринчиси Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын ата-энеси жөнүндө. Бул жерде токтоло турган нерсе бар. Кээ бир нускаларда капырлыкта өлүшкөн деп келген. Кээ бир нускаларда кайры дин болуп өлүшкөн деп келген. Кээ бир нускаларда ошонун башында мата алал куфри, жана капыр абалда өлгөн эмес дегендей келген. Ошондой эле бул маселеде Пайгамбарыбыздын ата-энеси тууралуу Ахли суннат вал жамааттын алымдарынын эмнеси бар? Өздөрүнүн эки көз карашы бар. Кээ бири Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ата-энесин капыр абалда өлүшкөн деп айтса, кээ бири ыймандуу өлгөн деп айтышкан. Китептерибизде бул нерселер абдан көп келген. Бирок урматтуу окуучулар, урматтуу бир туугандарым, биз бул маселе ыйман келтирүү милдет болгон маселелерден эмес экендигини билебиз. Ошондуктан бул маселе тууралуу акыретте бизге эмне болбойт? Сурак болбойт. Акыретте бул тууралуу суралбайбыз. Ошондуктан бул маселеде эң жакшысы сүкүт кылуу. Биз эч бир өтүп кеткен алымдарыбыздын бири туура, экинчиси ката деп катуу айтпай, унчукпай койгонубуз бул маселеде туура болот. Таваккуф жакшы бул жерде. Унчукпай койгондугубуз жакшы болот. Албетте өтө көп китептерде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын ата-энесин бейиштик деп келет. Кала берсе өзүбүздүн фик китептерден Аллама Абидин рахматуллахи алейхи дагы Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын бейиштик экендигин айткан. Бейиштик экендигин айткан. Ошон үчүн кээ бир алымдарыбыз Мулла Али Кали рахматуллахи алейхилер сыяктуулар булар тескерисинче ошол динсиз абалда өлгөн деген түшүнүктү айткан. Кээ бирлери фитрат доорунда өлүшкөн. Ошол фитрат доорунда өлгөндөрдүн катарына киргизип коюшкан. Кээ бирлери болсо бул Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ата-энеси хунафа болгон, туура жолдо болушкан. Жанагы пайгамбарлык доор келгенге чейин баягы Ибн Саида, Варака бин Науфал жана башкалары сыяктуу булар хунафа болушкан, туура жолдо, бутка сыйынбаган, ташка сыйынбагандардын катарында болушкан деген бир эмнени айткан? Түшүнүктөрдү айтышкан. Бул тууралуу Имам Суити дагы өзү рисала жазган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын ата-энесинин ыймандуу жана бейиштик экендиги тууралуу. Бирок биздин мойнубуздагы милдет бул маселеде эмне кылабыз? Алымдарыбыздын эч кимисини туура жана ката деп катага чыгарбай, биздин деңгээлибиз аларды туура катага чыгарганга жетпейт. Биз бир дагы аятты билбейбиз туура, бир дагы хадисти билбейбиз. Ошондуктан мунусу туура, тигиси ката деп айтуубуз биз үчүн өтө бир туура эмес деп ойлойм. Бул маселеде кыскасы сүкүт кылгандыгыбыз жакшы. Экинчи маселе бул сүйлөмдө Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын байкеси жөнүндө. Атасы менен бир тууган Абу Талиб жөнүндө. Пайгамбардын саллаллаху алейхи ва саллам байкеси капыр абалда өлгөн дейт. Анткени пайгамбарлык доорда жашап, келме келтирүүдөн баш тарткан жана Абдул-Мутталибдин дининде экендигин моюндаган. Абу Талибдин кайры дин абалда дүйнө салгандыгына төмөнкү хадис эмне болот? Далил болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан келген хадис бар. Пайгамбар келип айтты: "Я амми, о байкем,
Кул ла илаха иллаллах, сен ла илаха иллаллах деп айткының. Ашхаду лака биха индаллах, аны менен Аллахның астында мен сизге күбөлүк берейин деди. Бұл сөзді ұққан кезде Абу Жахл, Абдулла бин Аби Умайя айтты: "Я Аба Талиб, о Аба Талиб, сен Абдул Муталибтин диниден жүзү үйрөсүңбү?" деп айтышты да. "Атаргабу ан миллати Абдул Муталиб" дегенде. "Фалам язал Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям яризуха алейхи ва яудани битилкал мақала." Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям канча ушул сөздү ла илаха иллаллах деп айткан десе, теги экөөбү кайтарып сен Абдул Муталибтин диниден баш тартасыңбы деген сөздү айтып турушту. Хатта кала Абу Талибун ахира ма калламахум. Абу Талиб акыркы сүйлөгөн кезде мынтип айтканга чейин дейт. Абу Талиб мынтип айткан экен: "Хуа ала миллати Абдул Муталиб." Мен Абдул Муталибтин несиндемин, миллетиндемин, ошонун дининдемин деп айтканга чейин, акыркы сөзүндө ушул сөздү оозунан чыкканга чейин ошондон кийин жанын таслим кылганда. Кыскасы, ушул хадис эмне болот? Дана далил болот. Эмнеге? Абдул Муталибтин бул дүйнөдөн имансыз абалда дүйнө салгандыгына. Албетте шиалардан ошол равафиздерде ушундай көз караштары бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын ушул байкеси имандуу өлгөн, ал имандуу болгон деген. Буну Фахруддин Рази рахматуллаху алейхи өзүнүн ат-Тафсирул Кабир аттуу китебинде жеткиликтүү бул нерсеге жооп айткан. Биз тереңдешип ал жакка кирбейли. Ссылка берип койдук, ошол жактарды карасаңыздар болот. وقاسم وطاهر وإبراهيم رضوان الله عليهم أجمعين كانوا بني رسول الله صلى الله عليه وسلم وفاطمة ورقية وزينب وأم كلثوم كنا جميعا بنات رسول الله صلى الله عليه وسلم. Qasim, Tahir, İbrahim, Allah'dan razı olsun. Peygamberden oğulları bolğan. Fatima, Rukiya, Zeynep, Ummi Kulsum bulardan bardığı peygamberden kızları bolğan deydi. Bu söylemde Abu Hanife rahmatullahi aleyhi peygamberden oğulları jana kızları tuuralı bayandagan. Alardan altıosu Hatice enebizden, biri Maria Kiptiyadan bolğan. Al İbrahim attı oğlu. Qasim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den peygamber bolğongo çeyinki en birinci oğlu bolğan. Bol oğlunun kança yaşagandığı tuuralı bir kança pikirler aytılgan. Birincisi kebir alımlar aytat, bol oğlu de jolbasar bolğongo çeyin yaşadı deydi. Kebir alımlar aytat 2 yıl yaşagan deydi. Kebirler aytat ulauğa özü mine turgan jaşka çeyin yaşadı deydi. Kebirler aytat 17 ay yaşadı deydi. Kıskası peygamberlik doğrudan murun ne kılgan? Düğüne salgan. Ekinci ulu Tahir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber bolğondan keyingi törölgön. Kiçinekey kezde Mekke'de ölgön. İbrahim üçüncü oğlu olup, bu İbrahim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin Cariye Kiptiyadan bolğan oğlu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbrahim düğüne salgan kezde tömönke sözde aytkan. Albatta jürek kaygırat, köz jaş tögöt, biz jaratuvchubuzun gazabın keltire turgan söz aytpayбыз. O İbrahim, biz senden ajırap kalganımızga kaygılıbız dep şul sözde aytkan. Bul oğlu 70 kündük bolup bul dünyödön emne kılgan? Koştoşkan deydi. Kızlarına tele turgan bolsok Zeynep. Bul Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin 30 yaşka tolgonda törölgön kızı. İslam doğruna jetken jana hicrat dagın kılgan. Hicri yıl sanagı menen 8. yılı düğüne salgan. Fatima enebis ondan keyingi kızı. Fatima enebis törölgön yılı tuuralı kayçı pikirler var. Kebirler peygamberlik doğrudan murun törölgön dep aytышат. Kebirler peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 41 yaşka tolgon kezde törölgön dep aytkan. Jana başka pikirler dagın var. Emne üçün bul kızını Fatima dep atalgan dese, sebebi Fatima degen söz Fatoma degen sözdön alıngan. Anın manisi жалш баланы жанагы emizүүдөн ажыратуу, чыгаруу деген manisi var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mintip aytkan. Çındığında Fatima dep ataldı. Ankeni Allah Taala kıyamet gününde anı jana anın urpagın tozoktun otundan ne kılgan? Ajıratkan degen. Бұл hadisти көптөгөн алымдарыбыз дагы риваят кылган. Ал-Хафиз ад-Димишқи дагы. Башка бир риваятта аны Фатиманы жана аны сүйгөндөрдү тозоктон ажыраткан деп дагы келген. Бул Имам Насаинин риваятында келет. Кыскасы хижри жыл санагынын 2-жылында Али разияллаху анхуга турмушка чыккан. Алардын баш кошуулары бул Аллах Тааланын буйругу жана аян кылуусу менен болгон.
Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан: "Иннама Фатимату бид'атун минни ю'зини ман азаху". Фатима менин бир бөлүгүм, анын көңүлүн оорутқан нерсе менин дагы көңүлүмдү оорутқан болот деген. Башка риваятта Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Афдалу нисаи ахлил жанна Хадижа бинти Хувайлад ва Фатима бинти Мухаммад". Бейиштик аялдардын эң абзели Хуайлаттың кызы Хатижа жана Мухаммадтың кызы Фатима деп Имам Ахмадтың риваятында келет. Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул дүйнөдөн коштошконуна 6 ай болгондо Фатима энебиз 29 жашында дүйнө салган. Андан кийинки пайгамбардын кызынын атын бири Рукия болгон. Бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 33 жашка толгондо төрөлгөн кызы. Ислам дооруна жетип хижрат кылган. 10 жаштан кичине кезинде Абу Лахабтын уулу Утбанын никесинде болгон. Бирок анын үйүнө көчүрүп бара элек болгон. Масат сүрөсү түшкөн кезде Абу Лахаб уулуна аялыңа талак бер деп буйрганда талагын берген. Андан кийин Усманга турмушка чыгып, экөөсү Мадинага хижрат кылышкан. Хижри жыл санаганын 2-чи жылында Бадыр салгылашуу болгон күнү 21 жашында дүйнө салган. Умми Кулсум пайгамбардын дагы бир кызы Умми Кулсум пайгамбарлык доорунан 6 жыл мурун төрөлгөн. Тактап айтканда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 34 жашка толгондо жарык дүйнөгө келген, ислам дооруна жетип хижрат кылган. Умми Кулсум Абу Лахабтын Утайба аттуу уулунун эмнеси никесинде болгон. Бирок чогуу жашашкан эмес. Бул да эле ошол Масат сүрөсү түшкөн кезде Абу Лахаб пайгамбардын бул кызын да талак бер деп уулуна буйрган. Буйрганда талак берген. Кийинчерээк эжекеси жанагы Рукия өлгөн кезде, дүйнө салган кезде Усман разияллаху анхуга турмушка чыккан. Бул кызы хижри жыл санагынын 9-жылында 27 жашында жарык дүйнөдөн кош айткан. Урматтуу окуучулар, мына ушул жерде сабагыбызды токтотолу. Кудай таалам бардыгыбызга туура түшүнүк берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.